Актерек Папан Кожокеле Ноона жолунун 5-чи чакырымына республикалык бюджеттин эсебинен асфальт басылат. Учурда аталган жолдун 2-7 чакырым аралыгындагы 5-чи чакырымга асфальт басуу үчүн эски жолду сүрүп даярдоо иштери жүрүп жатат. Биз мына 21-дин жол кызматкерлерибиз мына 7 километрге асфальт болот эле, ошо асфальтка мына азыр сыйыр иштерин баштап, ошо сыйырып даярдап атабыз. 5-6 күндө сыйырыпсе анан дагы план түздөгөн, кылган иштерибиз башталса асфальт башталат. 7 километр болот да каласа. Учурда курулуш иштеринин алгачкы этаптары башталды. Талкаланган автоунаалар жолу тээ Совет доорунда салынган. Эгемендүүлүк жылдары жарактан чыккан жолдор ремонт иштери менен гана чектелип келген. Жолдун бузулушуна оор жүк ташуучу унаалар да себеп болгон. Жолдордун абалы боюнча биз азыркы учурда мына Папан Нукат жолундагы курулуштан бери 7 километр жол долбоору титулга кирип азыркы күндө жумуш башталды. Андан сырткары өнүктүрүү фонддон, областтык өнүктүрүү фонддон ушу эң алыскы айылыбыз бар Кожокелең деген. Ал жерге 2 километр жол проектиси долбоор иштелип даярдалып атат. Андан сырткары Папан Турук деген фонд бар. Ошо фонддон да азыр Күндөлүк деген участка бар жолдо. Ошол жерге дагы 1-2 километр жол башталып атат. Аталган жолдун оңдолушуна Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Алимбековдун салымы чоң. Жолчулардан кабар алып, учурдагы иштер менен жакындан таанышып чыкты. Ушу Папан жолу 40 километрди түзөт аралыгы. Жылына 2-3-4 километрден киргизип, жалпы жолуна бир 35-40 километр болуп калды. Кээ бир жерлери айылдын иштери болду. Ошон үчүн мына жакта дагы 7.4 километр калды. Бир 5 километр кирди планга буюрса. Дагы президентибиздин немеси бар, көрсөтмөсү бар. Баягында майдалабай эле бир чоңдор жолдорду бир жолу эле бүтүргүлө 5-10 километр, бурун 1 километр, 2 километр болчу эмес. Ошонун негизинде азыр суроонуп атабыз. 7-4 болуп калса азыр ушул жол Папан менен баягы Нукат чоң трассасына кошулган жерге чейин бүтүп калат буюрса. Жолдун абалы абдан начар. Күзүндө жамгыр көп жаагандыктан жолдорду сел басат. Асфальт төшөлүп, толугу менен оңдолууга муктаж болгон жолдун курулуш иштеринин башталганына жергиликтүүлөр жана айдоочулар кубанып турган чагы. Этап-этап менен жасалган бул жол бардык нормаларга жооп берет жана сапаттуу бүтүүсү үчүн тиешелүү адистер көзөмөл жүргүзүп турушат. Гүлжан Ажиматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош облусу.